Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 20-май 2024-жыл, Бишкек шаары алдыда 17:00гө карата курс валютарды көрүп алыңыздар. Эртең менен тартканбыз, туугандар. Комментарийге калтырып кетем, шилтеме аркылуу кирсеңиздер болот, көрүңүздөр, салыштырыңыздар, эртең мененки курс кандай, азыр кандай болот. Анда эмесе оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып көрсөңүздөр, өз убагында биз киргизип жаткан видеолорду көрүп турасыздар. Союз ЛТД: доллар 88 сом 30 тыйын, евро 95 сом 40 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Рубль көтөрүлүп калыптыр, эртең менен 96,3 тыйын болчу ушул жерде. Инвестиде тартканбыз эртең менен, мынакей, көрүп алыңыздар. Азыр доллар 88 сом 30 тыйын, евро 95 сом 40 тыйын, рубль 96. Достор, Найман плюс: бул жерде доллар 88 сом 30 тыйын, евро 95 сом, рубль 96,6. Туугандар, бир кичине акча бар эле, алмаштырдык биз ушул Наймандан, 96,6 тыйындан рубль. Чек сураңыздар, чек, мына чек сурасаңыздар, берет, сурабасаңыздар, бербейт. Сураңыздар, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Курс валюталар ушундай болду бүгүн. Эртең мененки караганда түштөн кийинки, кечки курстар өйдөрөөк, туугандар. Эртең дагы көрөбүз кандай болот. Биздин каналды жоготуп албаш үчүн оң тарапта подписаться кнопканы басып коюңуздар, видеого лайк басып койсоңуздар, башка бир туугандар көрөт.